Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары, мекендештер! Мен бүгүн дагы сиздерге Кара Буура мал базарын тартып берем. Көк бөрү аттарын сурап жатышат. Оштон бери биздин подписчиктерибиз суранып жатышат, тартып берсеңер, Ош калып кетет элек деп. Азыр көк бөрү жака барабыз, көк бөрүнүн аттары жака барабыз, сиздерге толук тартып берем, видеодон алыстабаңыздар. Бул жерде бир коро койлор сатылып жатат экен. Коро койлор канчадан экен, я, баалары? Иә. Канчадан? Койлор 10 000. 10 000ден, э? Иә. Канча баш бар бул жерде? 16 баш кой бар. 16 баш кой бар. Булар кочкорго кошулганбы? Кошулган эмес. Эми кошулат экен да, жазкы тууттар. Ооба, буюрса эми. Сен номериңди айтып койчу, ошо бизге комментарийден издеп жатышат да, коро эме, бир кородон кой алат элек дешип атат да. Номериңди айтып койсоң. 0551. 0551. 65. 65. 05. 05. 34. 34. Бул кай жердики? Кировканыкы эле. Кировканын койлору экен, караңыздар. Жакшы кыргыз койлор. Бул берер жериң канча, тууган, баарын алса, эгер оптом алса? Оптом ар кандай эми, чоң кичинекейине жараша, арык семизине жараша. Эми мындай Бул дүң канча берип атат негизи? 9,5дан беришип атыр. Тогуз Койлорго. жарымдан беришип атат, э? Ооба. Ден соолуктары жакшы эле окшойт. Жакшы. Оорулары жокпу? Жакшы, бир коронуку. Бир коронуку. Эмесе чаласыздар, туугандар, э? Рахмат, саудаңызга берекет. Мына чоң койлор канчадан экен, я, кыргыз койлор? 10 000ден сурашып атат экен. Бир коронуку экен бул жактагы. Жакшы таза койлор экен, туугандар. Ну, чоң кой, кыргыз койлор гисарбы? Ну, гисар койлор канчадан экен, байке? Баалары? Ну, койлор. 11 000ден. Туугандар, мал бир аз арзандап калса керек. Өзүңүздөр дагы көрүңүздөр, комментарий жазып калтырасыздар, туугандар. Мен азыр жылкылар жака жете албай атам, мал көп. Бул канча айлык торпоктор, байке? Канча айлык торпоктор? 4 айлык. 6 айлык. Эркек ургачыбы? Эркектери канча, ургачылары канча? 30 000ден, э? Ургачылары 24 000ден. Мал өтө көп, туугандар. Аралап басыш кыйын болуп атат. Өтө көп мал. Музоолор канча экен? 16 000ден экен. Ургачы. Музоолор канча, дос? 19. 19. Ургачы эркек. Канча айлыктар? 6 айлыктар. Саны канча экен, я? Эл жокпу? Же сатылып кеттиби? Жакшы экен, канча деп атат ушуну? 780 деп сөйлөйт. Я, торпогу менен, э? Торпогу менен. Аябай желиндүү, сүттүү экен ушул. 70-80 миңден сурап жаткан экен. Ну, эркек бургачыбы? Бургачы, э? Канча ай буга? 1 жаш. Канча сурап атасыз? 30 сурап атасыз. Канча сурашып атат негизи? Пока сурай элек, э? Негизи кандай мал арзан болуп атабы, э? Арзандап калганбы? Биринчи жолу келип атасыз, э? Азыр биз комментарий сурап көрөйлү алуучулардан, сатуучулардан. Кээде сатуучуларга арзан сезиле берет, алуучуларга кымбат сезиле берет. Биз дагы сурап көрөбүз. Букаларды тартып берчи деп сурангандар көп болот бизде, 1 жаш, 1,5 жаш, 2 жашка чейин. Ошондой букаларды көрбөй атам. Уй канча, байке? Уй жакшы уй экен. 65 000. 65 000, токол уй экен. Бооз экен, а? Качан туйт? Декабрда туйт. Декабрда туйт, э? Жакындап калыптыр анда, жакшы уй экен. Ичиндегиси канчанчысы? Ичиндегиси? Ичиндеги алтынчысы. Алтыны туйт. Канча сүтү бар? 14-13 сүтү бар. 14-13 сүтү бар. Канчага берип саласыз, байке? Эми акылдашабыз да. Канча берди? 57 берип атат. 57ге бербей атат экен байке. Мал кандай, байке? Арзандап калганбы? Ал кичине жөөлөп эле көтөрүлүп калды кичине. А, көтөрүлүп калдыбы, наоборот? Кээ бирлер түшүп калды деп атат, кээ бирлер көтөрүлүп калды деп атат. Боозтору жакшы экен, эттүүлөр жакшы экен. А, боозтор, эттүүлөр жакшы баа болуп атат дейт. Талас жарнама, байке. Инстаграм, Ютубтан. Мына, туугандар, 1,5, 2 жаш букалар. Буларды сатып алса керек. Но алар сатылат экенби, байке, же сатылып кеттиби уже? Кожоюндары жок болуп атат. Но алар сатылдыбы, сатылып кеттиби? А, сатылат, э? Бул 1,5, 2 жашарларбы? Канча деп атасыз? Канча деп атат негизи? 65, 70тен тоодон түшкөн букалар экен, 1,5 жаш тегерегинде. Но букалар сиздикиби, таксыр? Канча деп атат экен, билбейсизби? 55тен. Булар жашы канча болот? 1,5 жашта. 1,5 жаштыктар. Тоодон түшкөндөр да булар, э? Тоодон түшкөндөр 55. Сурап жатат туугандар. Байке, канча болду ушул? Я. 50гө алып турушум. Бул сатып алдыңызбы? Канча болду? 71. 71. Бул эркек да? Жок, жок. Быштып айтал, быштып айтал. А, быштып айтал. Канчага кетти дейт? 71 болду. 71ге сатып алышты. Жылкы жака келдик, туугандар. Көк бөрүнүн сезону башталып, улактын атын сурагандар көп болуп атат. Азыр сиздерге тартып беребиз, телефон номерлерине чейин алып беребиз, видеодон алыстабаңыздар. Биздин каналга, туугандар, подписаться боло электер, подписаться болуп, коңгуроону басып койсоңуздар, биздин сиздерге ушундай жарнамаларыбыз чыгып турат. Алейкум ассалам, Мелис акем, канчадан кетти бул? Кайсы? Буларбы? Канчадан алдыңар? 112ден. 112ден, сойгонго даяр. 112ден, мына эттүү, туугандар. Ассаламу алейкум. Таксыр, бул көк бөрүнүн атыбы? Өнөрү барбы мындай көк бөргө чабылабы? Ошо көк бөрүнүн атын көп сурашып атат бизденчи. Оштон да жазышып атат. Тартып бергиле, алып кетейли депчи. Бастырып көрбөйсүзбү кичине? Нары бери. Мен Талас жарнамада. Мына тартып атам. Не урап тарттым бу жакта? Бүгүн көк бөрүнүн аттары көп экен, өткөндө жок эле да. Баазын айтыңыз, баазын. Я. 100 сурап атат. Дагы кандай өнөрү бар? Араба тартабы? Айгыр, арабага салып көргөн жок. Айгырлыкта эле жүрөбү? Жашычы, жашы? Жашы бир асы. Каердики? Талас. Я. Талас району. Кайсыл айыл? Манас айылынан. Номериңизди айтып коюңузчу. 0703. 0703. 83 55 04. 83 55 04. Туугандар, ушул ат жакса чаласыздар, баасын деле жөөлү айтып жатат. Жакшы ат экен, буттары таза, караңыздар. Четинен тартып бере берели. Дос, бул ат канча? 150 000. Бул кандай өнөрү бар, эмне, улактыкыбы? Мурда чабылат, э? Үйүрдө жүрөбү? Үйүрдө жүрөт экен. Баасы 150 сурап атасыз. Жашычы? 6 азы. Бастырып көрчү нары бери. Жоон ат экен. Басыктары кандай? Базыгы жакшы, оозу да жумшак экен. Араба тартат. Каердики бул? Я. Таластын өзүнөн экен. Бааң немең, номериңди айтып койчу. 702 41 85 50. Кайсы кашкат? Талас жарнама, Инстаграм, Ютуб. Жакшы ат экен, но кашкат. Бул улактыкыбы? Улактын аты. Улакка чабылып жүрөт, э? Мүчөсү жакшы экен, э? Кана көрчү, дос, нары бери бир. Жашы канча? 6 азы экен, э? Каердики бул? Манас району, Арал. Манас району, Аралдык экен. Мындай басыктары кандай? Курч элеби? Бир аз кичине түртүшүп көрбөйсүзбү? Тааныштар менен. Бир аз түрттүрүп көрсүн, байке. Жакшы сүзөт экен, карасыздар. Жакшы, жакшы экен. Кызык башталды, туугандар. Бул эмне, жекеме жекеге турабы? Канча сурап атасыз? 180 000, э? 180 000 сурап атат экен. Номериңизди айтыңызчы. 0700. 0700. 20. 20. 49 48. 49 48. Ат жакса, туугандар, ушул номерге чаласыздар. Канчага бересиз? Канча берип атат негизи? Сурап, сурап кетип атам. Мындай так качыра элек, э? Эч ким бере албайт. Жакшы ат экен бирок. Соодаңыз болсун. Бол, тартабыз, четинен тартабыз. Бизде Оштон бери подписчиктер бар. Сурап жатышат, алып кетет элек Ошко. Таласта көк бөрүнүн аттары көп депчи. Канаке, кайсын тартайын? Эй, басай! Талас жарнама. Бул дагы жакшы ат экен. Айта бериңиз, байке, жашы канча бунун? Кана, ээси ким? 4 азы дейт. 4 азы. 4 азы дейт. 4 азы. Кой, мен тартып берем. Каердики бул, я? Бул Арча. Арчагулдуку, э? Өнөрлөрүн айтыңыз эми. Көк бөрүгө чабылабы? Көк бөрүгө чабылып жүргөн айгыр. Көк бөрүгө чабылып жүргөн айгыр экен. Басыктары кандай? Басыктары жакшы. Мындай жүгүргөнү, сүзгөндөрү кандай? Додого киргени? Додону айландырат да, нар жагынан, бер жагынан. Додону, айландырат. Нар жагынан чыгат, бер жагынан чыгат. Жакшы, жакшы ат экен. Кулун алдырбайт. Кулун алдырбайт, э? Араба тартабы? Араба кечет. Араба кечкен, туугандар. Өзү жылдыздуу. Туяктарын караңыздар, туяктары дагы таза экен. Канча деп атасыз эми муну? 180. Ия. 180. 180 сурап атат. Номериңизди айтыңыз. 0700. 58. 58. 72. 72. 53. 53. Ушул номерге чаласыздар, туугандар. Бүгүн көк бөрүнүн аты көп экен, сезонго карата, көк бөрүнүн аттары да сатыкка көп чыккан экен. Таксыр, сиздин атыңыз канча, баасы? 200 сурап атат экен. Жашы канча, жашы? Бир азы. Көк бөрүгө түштү, тартып атабы? Басыктары кандай? Додо түскөндөрү. Бир көрбөйсүзбү, мына бир жаш бала менен бир аз. Көрүүчү бир сүздүрүп түскөндөрүн көрөлү. Ону бала менен көрчү. Бул хозяин эмес экен. А, бул хозяин эмеспи? Каердики бул ат? Көгөйдүк экен. Хозяин номери барбы? Хозяин номери жок болуп атат. Бир аз тайына тартып берген аракетин кылайлы. Номерин алып беребиз сиздерге. Талас жарнама. Не жарнама? Ютубтан, анан Инстаграмдан. Не деген негизи? Талас жарнама. Кайсы атты тартайлы? Ошо Оштон бери бизге комментарий жазышып атат. Кара Бурадан, Таластан көк бөрүнүн аттарын тартып бергиле депчи. Дагы бар экенби? Ону четте бир жакшы ат турат. Канаки? Жашы канча? Жаңы азый, сонун ат экен бул дагы. Булака чабып атасыздарбы? Кара бураныкы экен. Канча деп атасыз, байке? 200 000. 200 000. 0700. Коя турсун. Кара бураныкы экен, 200 000 сурап жатат байке. Номерин айтайын сиздерге: 0700, анан 93 47 43. 93 47 43. Көрчү момени. Көрчү, дос, сүзүштүрүп көрчү номерин бир аз. Көк бөрүнүн аттары, туугандар, 200 000дин тегерегинде экен, 180, 200 000. Талас жарнама. Сиздикичи, байке? 140 000. Көк бөрүнкү бул да? Көк бөрүнүн аттарын көп сурашып атат бизденчи. Көрбөйсүз бастырып. Мына, туугандар, көк бөрүнүн аттары дедиңиздер, биз тартып берип атабыз. Дагы бар экенби? Номериңди айтып кой, дос. 0703 86 87 51. Ушуга чаласыздар, туугандар. Дос, бери кайрычы атыңды. Кел, кел бери. Көп сурашып атат бизден көк бөрүнүн аттарын. Чалышат сага. Уялып атат. Видеого түшкөндөн уялып атат. Жаш бала экен, макул. Бирөө жакшы ат экен. Өзү да. Дос, сени тартпайм, сен бетиңди тартпай эле бияк тартам, бери кара. Бааңы айтып кой. 120 сурап атат. Жашычы, жашы? Жаңы азый. 120 сурап атат, жаңы азый. Көк бөрүгө чаап атасыңбы? Ушундай, туугандар, бүгүнкү мал базар, бүгүн Талас жарнама. Бүгүн число, бүгүн канчасы болуп калды өзү? Бүгүн канчасы болуп калды? Бүгүн 23-ү. 23 октябрь. Числону эле унутуп калыптырмын мен, туугандар. Ильяс акем, айтып коюңузчу бир баасын. Ооба. Канча сурап атасыз? Жашычы? Жашы кунан. Көк бөрүгө түшө элек да? Көк бөрүгө сал элексиз да. Көк бөрүдө чаба элек да пока. Жакшы экен мүчөсү. Номериңизди айтып коюңуз. Номериңизди. 0700 0700 айта бериңиз. 16 43 38. Жакшы мүчөлүү кунан экен. Буттарын тартып берейин. Буттардын баары таза экен. Жакшы кунан экен. Кана нары бери мындай бир курчун көргөзүп койбойсузбу? Ушундай, туугандар, биздин каналга катталыңыздар. Биз сиздерге колдон келишинче Таластагы мал базар, автоунаа жана жарнамаларды тартып чыгарып турабыз.